Келгиле иштегиле мына боп-бош турат цехтер мына. Бир эле күндө 57 цех жабылды. Бир эле күндө. Эки мурдуна тыккан бойдон каласын кайрачы. Kyrgyzstan best. For the salary and work. Чүнчүктө кетишти, өздөрүн таштап ишти. Кыргыз элин аябай кенен, кеңпейил деп биз өтө чоң ишеним менен келген элек. Анан айтат, буларчы Пакистандара, Бангладеште арзан төлөйт. Ким арзан төлөйт билбейм, мен кыргыздарга кандай акча төлөйм, ошондой эле төлөп келгем. Биз азыр Лебединовкадагы тигүүчү цехтердин биринде турабыз. Бул жердин ээси буга чейин 50 адамды жумуш менен камсыздап келген. Алардын ичинде 20 чактадай чет элдик жаран ушул жерде эмгектенчү. 18 майдагы окуядан кийин бул жердеги чет элдиктердин баары кетип калышкан. Азыр жалгыз кыргыз эже иштеп жатат. Буга чейин 2002ден баштап эле иштеген элек да. Мынакей ушакта пиджак тигесиз мындай классика. Заказчиктер Россиядан заказчиктер кармады элек, рулондорун алып кетишти алар кечээ күнү. Анткени по срокам биз уже жетишпей калдык да. Жетишпей калгандан уже звонить этип эле өзүбүз айттык, рулон мына жумуштар ушул бойдон калды. Тигип аткан жерден таштап ошо түн ичинде качып кетиштир. Анткени биз жанагынын баарын көрүп алып коркушту. Азыр 1-2 бала менен акырын связь кармап сүйлөшүп атам, каяктасыңар коркпогула, келгиле деп атам. Бирок келе деп кой өзүм эле коркуп атам да. Келип жанагын эмбеде жүрөт тияк деп, жана талаада калып бирөөлөр уруп кетпесин, сап кетпесин атам. Анткени бияктагы келген баары нелегальный. Бүт келген баары нелегальный. Булар деген алданып келишкен, жана туристический виза менен Пакистандан алып келишкен дагы визалар бүтүп талаада калган эмелер жалдырап келишкенден ошолорду 6 ай бою ушул жерде отуруп, мына технологиябыз менен бүт үйрөтүп, эми тигип башташты эле да, эми качество берип. Общий биякта повары менен чогуу, ütүкчүлөрү менен чогуу жүргөндө 22 адам бар болчу негизи. Эми 22 адам бар тең жок. Мына баары бир кыргыз кызыбыз дене иштечү мурунтан эле. Бул канча көптөн бери иштейт, ошо кызыбыз калыптыр, закройщигибиз калыптыр. Ошо ана мына технологиям калды, 3 күндөн бери жумуш жок. Рулондорду кайра кетирдик. Бул аябай жаман нерсе да, мисалы үчүнчү. Биз өкмөттөн эмнени эле гана суранат элек. Ушул келген, булар деле тияктан кредит алып, алданып келишкендер да, бүт алданып калган. Мо бизде өкмөттүн бир гана жесткость керек эмнеден, миграциядан керекпи, кандай ушул контроль керек, жанагындай туристический визалар, мыйзамдуу келиш керек бул жердечи, алар мыйзамдуу келиш керек. Туристический виза менен киргизип коюшу 2 ай өткөндөн аны пустой кылып салышат. Ал осону жаап салышы башка башка эле осо ачышып туруп эле анан кылып кетишет. А бул бечаралар калып калат. Булар 4-5 миң долларга чейин акча жана агенттерине төлөп келишет экен. Швея жок. Акыркы 2 жыл, быйылкы жылды эсептебегенде швея жок. 5 киши отурат, андай мындай болот. Анан башка жактан 5500 сом көбүрөөк айтып коюшат. Ошол жака оптом кетип калышат. Эки кол мурдуна тыккан бойдон каласың кайрачы. Эмне кыларың билбейсиң. Жумушчу жок. Иштегенге жумушчу жок. Мен айтпайм Швея жаман депчи. Биздин швеяларыбыз кичине көп кеткен, на самом делечи. Мына мурунку Советский Союздун мурунку адамдар, алар кичине мына жакшы акча төлөсө, жумуш постоянно болсо, аларга жоопкерчилик бар да, ответственность бар. Алар жылда отуруп иштей берет эле да. Мо жаштар биздики стрелка болуп калышкан да. Тияка секишет, тияка сешет, тияка ушунча эле жүрөт да. Дарак бир жерден көгөрөт, отурула деп атам. Эркектерди деле чакырып жаттык мына канча жыл мынакей айтып койчу. Ушул Пакистандарды ноль болгон эмелерди үйрөттүк ай тиккенчи. Биздин эркектер тиксек деле өлө тигет да. Келгиле иштегиле мына боп-бош турат цехтер мына. Анан айтат, буларчы Пакистандара, Бангладеште арзан төлөйт. Ким арзан төлөйт билбейм, мен кыргыздарга кандай акча төлөйм, ошондой эле төлөп келгем. Буларга мээнеттерин ошондой эле төлөгөм мен. Бир эле күндө 57 цех жабылды. Бир эле күндө. Себеби аны биз топтун ичинен көрүп турабыз. Мен жабылдым. Себеби дегенде мен ал топтун ичинде жетекчилик кылам. Ал менин топтун ичинде айтпаса дагы мага чыгып, эжеке мени убактынча группадан чыгарбай туруңуз, топтон чыгарбай туруңуз. Дагы аракет кылып көрөмүн. Мен жабылып калдым. А эмне үчүн жабылып калдың? Кандай кыйынчылык келди? Сага десең, ушу чет өлкөлүктөр дагы иштебей, жок кетебиз биз деп отуруп алышты. Алар дейт, кол ишке барбай калды дейт. Тамак берсек дейт, тамагыңарды кылып жегиле десек, тамак да жебей калышты дейт. Таптакыр тамак да жебей, уже ачка 2 күн, 3 күн ачка отуруп калышты дейт. Анан баягылар ачка отуруп, коркуп отурса барып алып эле
могу жумушту тиккиле муну кылгыла дей албайсың. Булар деген кетип атып айтыптыр. Бир бизден топто бир кыз айтты да, аябай кетип атып жакшы көнүп калдык эле, бирок биз баягы кыргыз элин аябай кеңпейил, анан кийин кичинекей эл болсо дагы салмактуу иш алып барган эл деп биз өтө чоң ишеним менен келген элек. Бирок биз ушундай болуп кетет деп таптакыр биздин оюбузга да келген эмес экен деп ошентип айтышып кетишти. Биз өзүбүздүн Швецияга эч кандай кыздарды чогулта албай койдук, кыргыз кыздарыбызды. Анан келишет, бир аз тигишет, анан кийин биз үй тикмекчи болуп элек, биз алып кетип үйдөн тиксек болобу деп ушундай кылышып, көпчүлүгү үй тикмекчи болуп алышкан. Ошол себептен биз деген биринчиден качествого жооп бере албай калдык, экинчиден срокко жооп бере албай калдык. Ошол себеп байланыштуу бизге аябай кыйынчылыктар туулгандыгынан биз ушул жолго келдик да. Анан чет элдиктердин иштеткендигинин эң чоң пайдасы булар деген биринчиден бизге качество чыгарып берет, экинчиден деген ал эмне себептен качество чыгарып берет дегенде, ал деген технология менен тигишет. Биздин технологдун көзөмөлү менен болот бардык нерсе. Ошон үчүн биз качествону чыгара алабыз. Анан булар конвейерно иштешет, эч качан булар индивидуально иштешпейт. Анан срогуна биз мисалы үчүн определенный убакытты билебиз, кайсы убакытка чыгат, ошол убакытка точно количествону чыгарып бере алабыз да. Мындайча айтканда, мисалы биз заказды убагында беребиз деп айтсак болот. Бул чет элдиктердин баягы жумушчу күчүнө биз эмне үчүн көз каранды болуп, эмне үчүн муктаж болуп атканыбыз, бул деген бизде жумушчу күч жок болуп калды бизде. Жумушчу күч аз. Ошолор үчүн мисалы үчүн шартты деле түзүп атабыз. Швейн цех иштетип аткан ишкерлер аябай каттуу кармайт да. Аларды эч жака чыгарбайт. Мисалы үчүн бир күн, эки күнгө бир жака акча же бирдеме которуп келүү болсо, анда чыгышы мүмкүн. Бирок аларды коомго аралаштырып, могу баня деген жактарга дагы мончого алып барбайт биздикилер. Өздөрү шарт түзүп, ичинде душтары менен, тамак жеүүчү бөлмөлөрү менен. My name is Muhammad Wasim. I am from Pakistan, city in which Islamabad. Some people going to Pakistan. I am not going to Pakistan. I am happy here. The Kyrgyzstan is the best in the Pakistan. Kyrgyzstan best for the salary and work. Ошол окуя биз үчүн аябай проблема жаратты десек болот. Не только биз үчүн, биздин именно жумушчулар үчүн аябай чоң проблема болду. Булар деген ошол нерселер болгондон кийин чүнчүп да кетишти, өздөрүн таштап ийишти. Арасынан кеткендер болду. Анткени деген алардын үй бүлөсү аябай переживать этишип, ошол ситуацияга бул жактан эмес, ошол жактан билеттерин алдыртышып кетип аткандар болушту. Тигүү тармагы кайра отуруп баштады. Баягы жумушчу орундуктар боп-бош калып атат. Мисалы үчүн башка Өзбекстан азыр производство тармагында өтө өнүгүүгө жетишкен, мамлекетке айланды алар. Бизге азыр өзбек жумушчулар келбей деле калды, себеби өздөрүндө сонун фабрикалар ишке ачылды да. Анан бизде фабрика жок эмес да. Бизде деле кандай деген укмуш 1000 орундук фабрикалар ачылып атат. Эмне деген спец машинкаларды алып келип коюп койду. Бирок киши жок. Мисалы үчүн 4 машинка койсоң деле 4 кыз, 40 машинка койсоң деле 4 кыз болуп калды да. Ошондон улам анан булар ошо чет мамлекеттиктерге муктаждык жаралды да бизден келип. Анан эгерде мен айтып атпаймынбы, биздин кыздардын скоросу менен, биздин кыздардын берген сапаты менен жанагы жумуш орундукта иш алып барсак, биз ушу чет мамлекетке деле муктаж эмеспиз. Чет мамлекети жок эле иш кылып келгенбиз, илгертен эле жүрүп келген, производствону керек болсо туу чокусуна жеткире көтөргөнбүз. Садыр Нуркожоевич, сенден суранычы, ушу ишкерлерде бизде иштеген адам жок.
Ушул келип нелегально алданып келген ушул жумушчуларды биз өзүбүз ответственность алалы. Ушул мисалы мен өзүмдүн швеяларыма ошол балдарга ответственность мойнубузга алалы. Ошолорду легализовать этип бергиле. Биз аракет кылдык легалдаганчы, бирок болбойт экен. Мурун кирди чыктылып кылчу экен. Азыр болбойт экен. Именно вылетать этиш керек экен. Анан биякта нарушение болуп калды жоларкычы. Убагында визаны продлевать этишкен жок. Кайра уже кире албай калышат дешти. Кыла албай калдык. Вот просто невозможно. Тупиковый, анан айла жок, тупо эле момундай отуруп эле иштей бергиле анда. Обязательно ушундай ситуация болуш керек беле, чтобы внимание привлечь к себе.